Көрдүңбү, кыйшайып турат. Мына кыйшайып болуп кеткен да, бул болбой калат да, жараксыз болуп атат. Анан сразу жаш чыгып калат экен мынау, көрдүңбү? Комуз жапайы жыгачтардан чабылат. Мисалы, өрүк, алмурут, карагай, арчадан. Кандай гана жыгач болбосун, жалбырактары күүлүп, мөмөлөрү бышкан кезде кыйылат. Комуздун негизин тандап кыюуда кылдаттык менен кароо талапка ылайык. Тандалып алынган жерин 1 метрден ашыгыраак өлчөмдө кыркып алат. Комузга өрүктү кыюу кыш мезгилинде ишке ашат. Ушул учурда суусу кургап, жыгач табына келип калат. Мындай өрүктөн жасалган комуздан тунук, ойдогудай добуш чыгат. Бул комуз уста Карим аганын ыкмасы. Материалдар бар, ошолор менен иштеп беребиз, макулбу? Кеттик анда, жүр, барып ошолорду бүтүрө берели, анан кайтып келебиз. Жүр, мына мен өзүм баштайын. Эч жаап кой. Мына өрүктөр, көрдүңбү? Мына өрүктөрдүн кыйылганына бир 5-6 ай эми болуп атат да. Буларды азыр иштеткенге болбойт. Бул дагы бир 2-3 жыл жатыш керек. Кургай элек. Ал кургай элек, булардын нымдуулугу көп да. Мына үчөөнүн кече жагында эле бир 5-6 ай болду келгениге. Канча туруш керек булар? Бул дагы бир 2 жыл же 3 жыл туруш керек да. Каарман Баткен облусунун Бужум деген айылында турат. Бош убактысынын көпчүлүк бөлүгүн комуз чабуу менен өткөрөт. Учурда өзүнө шакирт алып, өнөр үйрөтүп жаткан мезгили. Азыр экөөбүз мынанда сомдо алып, сомдой турган жыгачтар бар. Мына, көрдүңбү? Мына жака алып кой. Булар эме, кургагандарбы? Бул кургаган, бул кыйылганына бир 4 жыл болду. 4 жылдан бери жатат. Муну алып барып, пилорамага алып барып, тилдирип, даярдап алып келгенбиз да. А мынау болсо макеттер. Булар болсо эң чоңун алайлы. Так, мына эң чоңу. 113 дейт. 11 Узуну. Мындайга ширинасы. А длинасы бул 40 сантиметр болот. Бул жагы бир 13 сантиметр болсо, салып көрөбүз. 90 сантиметр болот. Биз ушул жерге чейин алабыз. Мисалы. Өрүктөн комуз чабуу үчүн өзөгүнө суу чуркабай турган учурда кыйып, ушул замат тилип, соомдоп, ичин оюп, аны жарым саатта кайнатып, аба анча таасир этпеген туңгуюк бөлмөгө сактайт. Үчүнчү жылы гана жасоого жарайт. Ансыз ирийип, баштапкы абалына келип калат. Ошондуктан убакытты так сактоо абзел. Мындан кийин аткарылуучу жумуштар ирети менен улана берет. Энеңди үйгө өткөрүп койгун бери жака. Муну мага бер. Үйгө кирип тура бериң, апа. Жүр эми бияка анда. Я бисмилла. Ошону үйрөнөсүң. Алар оюлган бар экен. Бул оюлгандар. Муну ойгондо мындай кылабыз эми. Мына. Бул азыр толук даяр болгон жок, өзүң көрдүң, э? Жөн гана мындай эле формасын чыгарып койдук. Мен ачып каякта калды экен? Ошо эменин чызыктын ичи оюлабы? Сыздын ичи оюлат. Оюлганда дагы мындай кылып коебуз. Мына сызык турбайбы? Биздин сызыгыбыз кайсы? Мына эмеси? Сыртыдагысы. Сыртыдагысы болсо, ушунун ичинен оюшубуз керек. Муну мындай кылып сызабыз. Мындай кылып сызып алып барабыз дагы. Ушу сызыктан өтүп кетпешибиз керек да, мындай кылып туруп. Карим устанын айтымында, бир комузду даярдап бүтүрүү бир канча күндү талап кылат. Маселен, комузду чаап алгандан кийин дагы жасалуучу иштери көп. Формага келтирип, ичин тегиз оюп, сырттарын жакшы тегиздегенде гана калыбына келе баштайт. Жок, катуу баспайсың. Акырын, секин эле. Бир баштап, бир басып көрсүн. Эки колдо форма. Катуу баспа. Секин, секин. Секин эле. Акырын. Бош убактысынын баарын комуз чабууга арнаган устанын күнүнүн жарымы устаканасында өтөт. Учурда шакирти экөө жаңы буйртма алып, чабууга камданып жаткан мезгили. Өткөн. Кылымдын аяктарында ушу 90-жылдарында, 2000-жылга чейин көп эле кыйынчылык болуп калган. Ушу комуз аспаптары, музыкалык аспаптар табылбай, ошол кыйынчылык болгон учурда анан аракет кылып, ошондо бир 2000-жылдардан баштап жакшылап киришип баштадым да. Ага чейин эми бир экөөнү гана жасачу элем. Барып барып анан көбөйтүп, азыркы учурда эми кудайга шүгүр, жакшы эле жасап атам. Анан жасаган комуздарымдын канчоого жеткенин мен өзүм деле так билбей калдым, бирок 1000ге барып калды деп ойлойм. Себеби ошол 2000, 2005-жылдан баштап чапкан болсом, айына жок дегенде бир бештен жасап атам. Бештен жасаганда ушунда бир жылда, жылына бир 50гө жакын жасайт экенмин да, 50, 60 ушундай жасалып калат. Эми ошого салыштырмалуу караганда бир 1000ге жакындап калды жасаган комуздардын саны. Кардарлардын көп бөлүгү Ош, Жалал Абад, Баткен облусунда жайгашкан музыкалык окуу жайлар. Алар көптөгөн жылдардан бери Карим устадан алышкан үчүн комуздун сапаттуулугун жакшы билишет. Азыркы учурда эми шартка байланыштуу окшойт, көбүнө эсе мына окшогон комуздарды буйртма беришет. Ушундай комуздар, формасы ушундайларды. Бул форма эми азыр бүт эле Кыргызстан боюнча баардык эле жерде ушул мынау популярдуулукка ээ болуп атат. Андан тышкары эми комуздун түрлөрү көп. Бала комуз деп айтсак болот, анан чоң комуз, карагай комуз дейт, өрүк комуз деп ушундай көп түрлөрү болот. Анан мындай түзүлүштөрүндө дагы айырмалар болот. Азыркы учурда көп ушундай комуздун формасында буйртмалар көп болот. Токтогул комуздун формасында дагы комуздарды көп жасап жүрөм. Эми мурдатан эле, ата бабалардан бери айтылып келе жатат, бир комуздун наркы бир кой деп айтышчу экен да. Эми баасын деле салыштырмалуу айтканда, ошондой бир койлук баага, наркка турат бир комуз. Мисалы, бир кой базарда канча турса, ошондой эле наркта бааланып жүрөт комуздар. Эми бул комуздар эми негизи өрүктөн чабылган комуздар. Ошол нарктуу, баалуу комуздар ошондой бир малга бааланат да. Анан жөнөкөй комуздар болот, карагайдан жасалган, башка бир кара жыгачтан жасалган комуздар, алар эми баасы арзан болуп атат. Материалды негизинен мынау өрүктүн өзүнү, биздин Баткенде өрүк көп болгондугуна байланыштуу, мына өрүктөн таңсыктык жок. Бирок эми элдерден ошо өзүбүз сатып алабыз. Ошол жарактууларын барып тандап көрүп, жарайт, жарабайт деп көрүп, анан жарактууларынан баалашып туруп алабыз. Андан тышкары мына бетине, капкактарына келгенде кыйынчылык пайда болот бизде. Капкагыны ошол карагайдан жасалат болгондо дагы, баягы Россиядан келип аткан карагайлардан эмес, көлдүн карагайларынан жасалат. Ошого муктаждык көбүрөөк болуп калат. Капкакты ошол көл тараптан алдыртабыз. Ошол жактан ушул мага окшогон ушундай комуз жасаган усталар бар, өнөрпоздор бар, ошолор менен байланышып, ошолордон алдыртып турабыз да. Маданият министрлиги жакшы бир иш чараны баштаптыр. Ушул Кыргызстандагы ушундай өнөрпоз, ушундай аспап жасаган усталарга колдоо көрсөтүү максатында. Ошол жерлерде көп усталар менен тааныштык, өнөрпоздор менен тааныштык. Алар билбегенди биз айтып, биз билгенди аларга айтып дегенде, ушундай бир пикир алышып, жакшы бир сабак алып келдик да. Енді эми шакирт чыгарайлы десек, азыркы жаштардын арасында кызыгуучулар аз болуп атат. Бирок арасынан эми кээ бирөөлөргө билген кеңешибизди айтабыз. Жаңы баштап аткан жаштарга көрсөтүп жүрөм. Азыр эми ушул жанагы иним ушул эми бир аз кызыгып атат. Ушуну кудай буюрса, жакшылап үйрөтөм го деген ойдомун. Үйдөгүлөр эми баары эле, эми бул жумушту кылып атсам, мен деле ооруп калсам керек, үйдө эле колдошот баардыгы. Чайымды карап дегендей, тамагымды карап, ушул колунан келишинче шарт түзүп беришет. Эки кыз, бир уулум бар. Уулум деле, кыздарым деле ушул музыкага жакын, өнөргө шыктуу эле балдар, кыздар. Бирок алар башка багытта кетишти. Уулум ушул техника жаатында иштейт, кыздарым болсо фармацевтика, анан мугалим болуп ушул жакта кетишкен да. Бирок музыкага болгон шыктары жакшы эле. Ал кандай мезгил болсо да комузун чаап, кардарына берип, рахматын алгандан өткөн ырахат жок дейт. Бул комуз эми атайын буйртма менен берилген дагы, ушундай мага эстелик катарында жасап бер деп досум айтканынан, бул жеринде аты жөнүнөн жазгам да. «Парпидинге Каримден белек» деп жазып, атайын даярдадым да муну. Мунун үнүн бир угузуп коеюн сага. Келиптир, досубуздан келиптир комдун ээси. Жүр. Тапшырайык. Ден соолук жакшыбы, иштериң жакшыбы, болуп атабы? Болуп жатат, иштер жакшыбы? Кандай өзүң, жакшыбы, иштер жакшыбы? Комузду мына даярдап койдум. Дап даяр болуп калды мына баардыгы. Бул жагына атыңдан бери жазып, эми бир жолу эстелик болуп калсын деп, эстелик деп жазып койдум. Рахмат. Ушуну алдырттым мына кылдарынан. Ал мен өзүм сага үн көрсөтүп берейин. Капкагынан бери ушул баардыгы өтө сапаттуу оноодон жасалды да, жагачтардан жасалды баардыгы мына. Үндөн карап бер, мына үн жакшы. Көз майын кетирип, айлап чапкан комузун колго алып, күү чертип, өмүр берүүдөн өткөн ырахат жок. Мына ушундай улуу эстеликтерди жасоодон чарчабаган комуз устанын алдыга койгон максаттары чексиз: кыргыз элинин тарыхый көрүнгөсүн байытып, келечек муунга мурас калтыруу.